Мен Сүйүнбеков Бекжан, Жалал Абад областынын Тогуз Торо районунан болом. Келечек кооперативин бул биринчи Ютубтан көрдүм. Ютубтан көрүп, ошо барып таанышып келейин деп келип, биринчисинде угуп кетип, анан жакшы ишене албай кетип калганбыз. Андан кийин 2-3 ай жүрүп, кайра дагы бир жолу келдик. Ошонусунда кийинки келгенде анан кийин биротоло жазылып, анан баардыгын төлөп кеттик. Башка дагы алган адамдардын да видеолорун көрдүк. Анан ошондон кийин анан кичине ишенич пайда болду. Биринчи 35 процентин төлөгөнбүз, ага 875 000. Вступительный взноско 75 000 төлөдүк. Договорду 30 000 долларга турганбыз, 2,5 миллионго. Издедик көп эле, анан кийин ошол 30 000, 2,5 миллион турган суммабызга эле үй таптык. Үй болсо бул Новопавловкада жайгашкан, Новопавловка, Алтын Ордо, Профсоюзный көчөсүнүн жээгинде. Кирпичтен салынган, үч комнат, времянка, 7 сотых жери кенен, астында навеси бар. Ошо башка дагы үйлөрдү көп карадык, анан ошол үй жери дагы кенен экен, анан ошонусу да жакты. Анан сатуучулары дагы жакшы экен, ошо ишеништи биринчи айтканда эле бизди. Көптөн бери чогултуп аткан акчалар болчу, анан ошого эле негизи квартира же үй алалы деп атканбыз. Анан ушул жакты тандадык, башка дагы кооперативдерди карадык. Ушу Келечек кооперативи жакты көбүнчө бизге. Башка дагы үй алам дегендерге ушу сунуштайм: ишеничтүү экен, келгиле, алгыла. Ушу көп эле алып атышат, биз да алдык. Бүгүн ошо колго тийди, баарын оформление бүттү. Ушу Келечек кооперативине ыраазычылык билдирем. Ошо көптөгөн муктаждарга үй алып берип жатат. Ошо көптөгөн ишиңиздерге ийгилик. Бул жерде Эламан байкеге, бул жерде иштеген Юрис байкелерге дагы чоң ыраазычылык билдирем. Ошо ишиңиздерге ийгилик.